Кургакчыл зоналардын айыл чарбасын изилдөө боюнча эл аралык борборунун инвестициялык платформасына кош келиңиз дейт. Бул платформа расмий түрдө 23-апрелде ишке кирет. Каттоо бонусу 200 сом, киреше саат сайын эсептелинет жана күн сайын төлөнөт. Колдонуучуларды командаңызга кошулууга чакырып, кирешеңиздин 30%ына чейин алыңыз. Көнөмдүк сыйлыктарды алуу үчүн Телеграм тобуна кошулуңуз дейт. Окей, биринчи катталганда бул жакта 200 сом бонус берет экен, бирок эч кандай бул неме эмес, чыгарып алганга болбойт. Анан кийин бул жактан биз тариф алышыбыз керек. Тариф албасак, бул жакта эч кандай иштей албайбыз. Мына, мисалы, биринчи тарифтин баасы 700 сом экен, күнүнө 78 сомдон иштеп берет экен 90 күн. Экинчи тарифтин баасы 1500 сом турат экен, күнүнө 188 сомдон 120 күн иштеп берет экен. Ушундай жазылып турат, бирок эч кандай, эч качан мындай сайттар андай 120 күн, 90 күн иштей элек. Толуктоо деген баскычты басабыз. Азыр, мисалы, 1500 сом толуктай турган болсок, бул жерден улантуу баскычын басканда бизге реквизит чыгарып берет. Темир банк дейт, КХТ деген реквизит экен. И бул жерден бул кодду которуп атканда жазып, анан чекти бул жерге загрузка кылат экенбиз. Анан кийин бул жака которулат экен. Которулгандан кийин бул жерден биз киреше деген бөлүмдү карасак, биздин активдештирген тарифибиз, бир тарифибиз бар, ошол иштеп атат, ошол иштейт экен. Биринчи 200 сом берет экен бонус катары, анан 200 сомго 500 сом кошуп, бир тариф иштейт экен, минимальный тарифчи. Анан бул жактан реферальный ссылкабызды алсак болот экен. Күн сайын бөлүшүү менен 10 сом жана 30% комиссия алабыз дейт. Катталган адамда 200 сом берилет дейт. Менин деген баскычты басабыз. Азыр бул жакта транзакцияларды деталдарынан бери көрүнөт экен. Бул жерден өтүү деген баскычты басып, бул жактан акчабызды чыгарат экенбиз. Оптима банк, М банк, Бакай банк, О банк, Компаньон банктарга акчабызды чыгарсак болот экен. Жөнөтүү баскычын басабыз. Анан кийин бул жерден кайрадан реквизит киргизгенден кийин биздин топтолгон акчабызды чыгарсак болот экен. Бул жакта 200 сомдон баштап чыгара алат экенбиз. 9дан 6га чейин, кечки саат 6га чейин чыгарууга болот экен. Азыр көрөбүз, акчабыз түшкөн түшпөгөн. Бул жакта казына деген бөлүмдө эмне бар экен? Казына бөлүмүндөн Телеграмга кирсек, код берет экен. Ошол кодду алып, бул жака жазсак, кошумча бир акчалар түшөт сыяктуу.